Быйыл улут устазы Ахмет Байтурсунулунун тууганына 150, ал заңгар жазуучу Мухтар Эвезовдун тууганына 125 жыл толуп отур. Ошондой эле Алматыда Халкаралык Түрк Академиясынын уюмдаштыруу менен Улуулар үндөстүгү деген такырып менен конференция өттү. Шара барысында ошо академиянын колдоого менен жарык көргөн китаптар көпчүлүккө таанытылды. Кыргыздын батырлык эпосу Манас китабы Эвезов таануучулар менен Манас эпосун зерттөөчүлөргө көмөкчү курал болары сөзсүз. Ал Ахмет Байтурсунулу жана Алаш жыйнагына онун замандаштары менен азыркы зерттөөчүлөрдүн таңдаулуу макалалары кирди. Сонун катар кезинде Алаш арыстары менен бирге Ахмет Байтурсунулу да катысып, пайымдуу пикирлерин ортага салган казак билимпаздарынын тоңгуш съези материалдары да кайта басылды. ЮНЕСКО'да Ахмет Байтурсунулу жылы жарыяланганы белгилүү. Биз Халкаралык Түрк Академиясы биылкы жылды Ахмет Байтурсунулу жылы деп жарыялап отурмуз жана көптөгөн элдерде, көптөгөн калаларда жана халкаралык уюмдар менен бириге отуруп Байтурсунулуна катысты чаралар өткөзөбүз. Сонун алгачкысын Алматыда баштап отурмуз. Кезинде Ахмет Байтурсунулунун 50 жылдык мерейтоюнда 25 жашар Мухтар Эвезов бас баяндаман жасаган экен. Биз де бүгүн Аханнын 150 жылдыгы менен Эвезовдун 125 жылдыгын катар атап өтөрбүз. Жыл бою булар мындай чаралар эле жалгаса берет.